Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу ат сүйүүчү достор, балбандар! Мынакей, жараткан Кудай насип этип, 2025-жылдын 25-январында Жалал Абад областы, Ала Бука району, Биринчи Май айыл өкмөтүнө караштуу Карынкүр айылында турабыз. Ушул жерде биздин белгилүү саяпкер экебиз Керим экебиздин Астана деген тору атын сатууга чыгарып атабыз, достор. Азыр Абдулладан ушул Астана жөнүндө маалымат алып беребиз. Ассаламу алейкум, Абдулла! Алейкум салам. Кандай, ден соолугуң жакшыбы? Жакшы, рахмат. Жакшы жатып турдуңарбы? Жакшы, рахмат. Куш келипсиңер. Келдик. Мынакей, эми ушул атты реклама кылып, каналыңызга чыгарып коюң дедиң эле, келдик тартканы. Абдулла, эми бул аттын маалыматын берсең. Мунун бою канча чыгат, тор аттын? Маалымат, бою 1,65. Өлчөп ала берет. Өлчөп ала берет. Жашы жазга 5 азый. 5 азый. 5 азый болду, жашына 8 жаш болду. Ошондой. Улагына гарантия? Улагына эми гарантия, эми билгендер бар. Ооба. Бар. Көрүп атат. Чабылып жүрүп көрүп атат. Ооба. Үйүргөчү? Үйүргө деле биз билбейт элек, бирок былтыр үйүргө салганбыз, чаткалда үйүдө жүрүп келди, үйүргө деле гарантия. Жакшы, үйүрү да, улагы да бар, кудай буюрса. Жакшы. Анан ден соолугу кандай мунун? Ден соолугу жакшы, ичип жеши жакшы, мына ден соолугу көрүнүп эле турат. Жакшы. Анан муну Керим эке алып келгенине бир эки жылдай болуп калды, а? Ооба, 2 жылдан ашты, 2 жылдай. Анан улагына гарантия дегенибиздин себеби, баягы көлдүн боюнда Замир эке улак кылганда биздин Ала Бука районубуздун жаш балбаны Өмүш балбан вентага салым кылган, а, ушул атта. Анан вента болгон. Анан Акан экенин баласынын тоюнда Дуруз эке төбөгө салып алды, э? Анан Ильяс балбан чабып жүрдү көк ташта. Ооба, Ильяс да кичке Ильязке да бир чыгарган. Азиздин тоюнда бир тайга салым кылды, а? Ооба, Абдыганы. Абдыган балбанбы? Ооба. Кыскасы, биздин ушул Чаткал, Ала Бука, Аксы үч райондун ортосунда жүгүрүп жүргөн ат. Ишенимдүү, улагына гарантия, кудай буюрса, көз тийбесе. Чаткалда деле төбөгө таштаган экен Кубаке дагы. Чаткалда деле ыраса жакшы чуркап, ушинтип жүргөн. Машалла, жакшы. Мынакей, баардык маалыматты алдык. Эми бул аттын бир каш кабагын тартып, пешенесинде бир аз кашказы бар экен, ак кашказы бар экен, машалла. Мынакей, туяктары быйылкы жылкы улактан, ушу көк таштагы улакта бир көрүндү, ушуну менен турат, а? Ооба. Анан Карынкүрдө улакта, Эрендин улагында бир чыкты, а? Ооба деле, ошо. Биринчи күнү. Биринчи күнү. Калды, экинчи күнү чыкпай калды бул ат, бир себептер болуп калып. Мынакей, эми, Абдулла, мунун башын бияка карасаң эле, азыр бияка көрсөтөлү, ол күнгө чагылыш болуп калып атат. Үстүлөрү кандай мунун, үстүлөрү? Үстүлөрү жакшы, минип көрүп. Улактарга салып текшерип алса болот, а? Машалла. Анан мунун акчасын канчага коебуз? Акчасын эми негизи биз деле убагында жакшы акча алганбыз, жакшы минип, саяпкер катары, атам саяпкер болуп. Ошо минип, улак чабып турабыз деген ойдо алганбыз. Азыр ошол, азыр ноябрдан бери уже ат турат, эми жакшы баягы себептерден улам сатып атырык. Анан жакшылыкка иштетели деп. Эми азыр, эми ноябрдан бери уже ат улакка чыга элек, ошондон бери туруп калды да. Ошол азыр эми 10 000 доллар деп коюп атырык. 10 000 доллар, а? Ооба. Мынакей, достор, баасы 10 000 доллар. Улагы, үйүрү, жеп ичиши, ден соолугу, баардыгына гарантия. Улактарга келип салып көрсө болот, боюн дагы өлчөп алса болот, текшерип алса болот, кыскасы. Ишеничтүү ат, машалла. Эми телефон номерди айт, Абдулла. Телефон номер 5 755. 755. 568 568. 568. 568. 568. Дагы башка номер жокпу? Жок, дагы 755 74 74 22. 74 74 22. Мынакей, достор, ушул экрандагы номерге байланышка чыгып, түп түз Карынкүр айылына келип, Ала Бука районубуздун Карынкүр айылына келип, ушул жерде Керим экөөбүздүн өзүнө жолугуп, ушул атты любой улакка алып барып салып, текшерип, соодалашып алса болот, а? Ооба. Сатканга дагы, алганга дагы буйруп насип кылсын, а, азаматсыңар. Абдулла, ар дайым ушу сарайыңардан жакшы аттар үзүлбөсүн. Жакшылыктарда жолугуп жүрө берелик, а.